Referendum 11 aprelde ötmöй болду. Өлкө башчы Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын конституциясы жөнүндө мыйзам долбоору боюнча референдумду дайындоо, бүткүл элдик добуш берүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Мыйзам кечээ 11 мартта Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Референдумду жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен кошо 11 апрелде өткөрүү сунушталган. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Кыргыз-өзбек чегара маселесин эң кеч дегенде 3 айда чечмей болдук дейт Мирзиёев. Кыргызстан менен Өзбекстан ортодогу мамлекеттик чегара маселесин жакын арада эң кеч дегенде 3 айда чечмей болуп жатышат. Бул тууралуу бүгүн 12 мартта Ташкентте президент Садыр Жапаров менен жолугушкандан кийин Өзбек президенти Шавкат Мирзиёев билдирди. Биз мамилелерибиздин тарыхында алгачкы жолу чегара боюнча ким, эмне жана качан жасашы керектигин так бекем макулдаштык. Себеби бул элдерибиз күтүп жаткан орчундуу көйгөй. Жада калса мөөнөттүн да аныктап алдык 3 ай. Бирок бул эң узак мөөнөт болсун дедик. Айрым маселелер боюнча эң жакын арада бюрократиясыз эки тарап тең олуттуу жоопкерчилик алып чечебиз деген ал. Кыргызстан 4 мамлекет менен чектешет. Казакстан жана Кытай чегара тилкелери такталып бүткөн. Тажикстан менен сүйлөшүүлөр 2002 жылы башталган. Азыр ортодогу чегаранын 60%га жакыны такталган. Өзбекстан менен 2017 жылкы макулдашуунун негизинде чегара сызыгынын 1170 чакырымы 85%, андан бери дагы 10%ге жакыны такталды. Чегара тактала элек тилкелерде жергиликтүү тургундардын суу жана жер талаш маселелери чыгып, курал колдонулган учурларда катталып келет. Кыргызстан менен Өзбекстан ортосундагы дипломатиялык мамилелер 2016 жылдан кийин Мирзиёев бийликке келгенде жакшыра баштаган. Ага чейин чегара бекеттеринин көпчүлүгү жабылып, кызматташтык дээрлик токтоп калган. Президент Садыр Жапаров 11-12 мартта Өзбекстанга мамлекеттик сапар менен барып келди. Жыйынтыгында эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган 22 документке кол коюлду. Жогорку кеңештин депутаты Алмаз Ахматовдун сөөгү казылып алынышы мүмкүн. Бул тууралуу репортерго Өздүк Булак билдирди. Өздүк Булагыбыздын айтуусунда эл өкүлдүн жакындары анын табигый өлүмүнө ишенишпейт. Эксгумация өлүмдүн себебин иликтөө максатында сөөктү көмүлгөн жерден алып чыгуу. Алдын ала маалыматтарга караганда депутаттын сөөгү өлгөндөн кийин текшерүүгө алынган эмес. Алмаз Ахматов 28 февралда көз жумган. Өлүмдүн себеби азырынча белгисиз. Быйыл ал 57 жашка чыкмак. Феликс Кулов 7-нчи канал жана Топчубек Тургуналиевдин үстүнөн арыз жазып сотко берди. Кыргызстандын мурдагы премьер-министри Феликс Кулов коомдук ишмер Топчубек Тургуналиевди жана 7-нчи канал телекомпаниясын сотко берди. Бул тууралуу саясатчы Азаттык үналгысына билдирген. Бул боюнча соттук иште Бишкектин 1 май райондук соту карап жатат. Куловтун айтымында 7-нчи канал анын Чехияда отели бар экени тууралуу маалымат таратып, 17 аскердик учактын сатылып кетишине айыптаган коомдук ишмер Топчубек Тургуналиевке эфирден сөз берген. Саясатчынын белгилешинче, эгер Чехияда мүлкү табылса, аны каалаган кишиге өткөрүп берүүгө даяр. Ал эми аскердик багыттагы учак Кыргызстанда эч качан болгон эмес. Айтылган сөздөрдү өзүбүзчө жеке лингвистикалык экспертизага бердик. Сот мамлекеттик экспертизага берүү керек деген айтты. Эми эки отурум болду. Бирок Тургуналиев да 7-нчи каналдын журналисттери да келе элек. Биринчиден менден кечирим сурасын, экинчиден төгүндөсүн деген эки талап койдум. Ошол жетет мага деген ал. Булак Медиа Центр кеч. Жалпы мусулмандар үчүн жыл ичиндеги эң маанилүү Рамазан орозо айы жакындап келе жатат. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы орозо 13-14 апрелге туш келерин айтып, так датасы Рамазан айына жакын калганда кабарланарын билдиришти. Ал эми Казакстан дин башкармалыгынын шариат жана фетва бөлүмү 2021 жылдагы диний күндөрдүн календарын бекитти. Ага ылайык орозо 14 апрель күнү башталат. Эске сала кетсек, былтыр кыргызстандыктар 24 апрелден тарта ооз бекиткен. Москвада эң сулуу кыргыз бийкеч тандалды. Москвада Кыргызстандын Россиядагы сулуусу сынагы өттү. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Россиядагы элчилигинин сайтына жарыяланды. Иш-чараны кыргыз диаспорасы дипломатиялык өкүлчүлүктүн колдоосу менен уюштуруп, өткөн жумада өткөргөн. Шоу программа аялдардын эл аралык күнүнө арналып жасалган.
Тажы менен башпай кеге Россиянын ар кайсы аймагынан чогулган, Кыргызстандан барган 14 бийке катышкан. Конкурсанттардын арасында студенттер, фотографтар, модельдер жана башка кесиптин ээлери бар. Кыздар кечки жана улуттук көйнөктөрдү кийип басып, интеллектуалдык конкурстарга катышышты. Бийкечтердин сулуулугу менен өнөрүнө калыстар тобу баа берип жатты. Анын курамына World Beauty дүйнөлүк конкурсунун президенти Вадим Хусаинов, Россиянын эл артисти Юрий Назаров, популярдуу казак ырчысы Ержан Нургалиев, пластикалык хирург Куанычбек Алибеков, Голос долбоорунун катышуучулары жана башка шоу-бизнестин өкүлдөрү кирди. Ал эми Евразиялык телеакадемиянын академиги Асоль Молдохматова калыстар тобунун төрайымы болду. Сынактын жыйынтыгында 18 жаштагы Баяна Бактыбек кызы жеңүүчү деп табылды. Бийкеч бир жыл мурда ата-энеси менен Москвага көчүп келген. Ага Дүйнө сулуусу 2021 сынагында жолдомо ыйгарылды. Биринчи вице-мисс наамы Кемерова медициналык институтунун студенти Алтынай Боркчуевага берилсе, 18 жаштагы Роза Ганиева экинчи вице-мисс болду. Булак Спутник Эч. Жалал Абад шаардык ички иштер башкармалыгынын жашы жетелик балдар менен иштөө инспекциясынын кызматкерлери тарабынан шаардын номер 8-чи мектебинде эртең никеге турууга каршыбыз, билим алууну каалайбыз аталышындагы маданий тарбиялык иш-чара өткөрүлдү. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда иш-чарада өспүрүмдөргө эрте турмуш куруу, үй бүлөлүк зордук-зомбулукка кабылуунун алдын алуу үчүн сахналаштырылган сценарийлер көрсөтүлүп, бул багытта атайын сүрөт көргөзмөлөр Стен газета уюштурулду. Саамалыктын негизги максаты эртең никеге турган өспүрүмдөрдүн психологиялык, физиологиялык, моралдык жактан даяр эмес экени, кыздарын мажбурлап эртең никеге берген ата-энелерден тартып, ошол жаштарга нике кыйган молдого чейин мыйзам чегинде кандай чаралар колдонулары тууралуу маалымат берүү, окуучулардын турмуш куруудагы ой жүгүртүүсүн өстүрүү болуп саналат. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, ата-энелер, окуучулар катышып, алар жаштарга өздөрүнүн кеңештерин айтып өтүштү. Былтыркы жылы Жалал Абад шаарында жашы жетелик балдар турмуш курган 5 факт катталып, бардык материалдар сотко жиберилген. Булак Турмуш Кеч. Ысык Көл облусунун Аксуу районундагы Теплоключенко айылынын Мамакеев атындагы мектеп-гимназиясынын 5-чи классынын 2 окуучусу 2-чи кабаттан секирген. Маалыматка ылайык 4-чү мартта 2 окуучу мектептин имаратынын 2-чи кабатынан секиргени белгилүү болгон. Окуя болгон жерге биздин кызматкерлер келишти. Окуучулардын абалы жакшы. Алар аймактагы ооруканадан текшерүүдөн өткөн. Алар жабыркаган жок. Жагдайды тактоодо окуучулар уруша кеткенин айтышты. Ата-энелер менен баарлашуу болуп өттү. Мындан ары 5-чи класстын окуучулары имараттын 1-чи кабатында билим алышат деди райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысынын орун басары Муканбетов. Булак медиа-центр кеч. Кыргыз-Казак чек арасындагы Каркыра көзөмөл өткөрмө бекети 1 апрелден тарта иштей баштайт. Бул тууралуу чек ара кызматынан билдиришти. Ысык Көл облусунда жайгашкан Каркыра бекети Казак тараптын демилгеси менен ачылат. Аталган бекет саат эртең мененки 8:00 кечки 6:00 чейин иштейт. Өткөрүү жайынан жарандар, транспорт каражаттары, жүктөр, товарлар жана жаныбарлар өткөрүлөт. Казакстандагы эпидемиологиялык абалды жана карантиндик иш-чараларды эске алуу менен Кыргызстандын жана чет мамлекеттердин жарандары Казакстанга барарда коңшу өлкө киргизген чектөөлөр менен таанышуулары шарт деп айтылат маалыматта. Маалыматка таянсак, Каркыра өткөрүү жайында электрондук виза боюнча өткөрүү жүргүзүлбөйт. Булак репортер кеч. Муфтийликке 2 кишиден арыз түштү. Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын жетекчиси муфтий болуу үчүн 2 кишиден арыз түшүп талапкер катары катталды. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин катчысы Акылбек Калыбеков билдирген. Анын айтымында талапкерлердин бири аалымдар кеңешинин мүчөсү Сайдамир Жээналиев, экинчиси ислам дин илими боюнча устат Нурбек Токтогулов. Калуучулардан арыз кабыл алуу 17 мартка чейин уланат. Муфтийди дайындоо ушул жылдын 5 апрелинде өтөт. Улак медиа-центр кеч. Баткен шаарында эттин баасы 430 сомго чейин чыкты. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы билдирди. Маалым болгондой, эттин килограммы буга чейин 350 сомдон сатылып жаткан. Баткен районунун Карабак айыл өкмөтүнүн тургуну Курбанбек Сапаров эттин кымбатташын малдын тоюту кымбат болуп жатканы менен түшүндүрдү. Ал эми эт сатуучу Буркан Масалиевдин айтымында малга чөп чүйдөн ташылып келет. Сапаров Курбанбек, Карабак айыл өкмөтүнөн болом. Мен эт алуучумун. Жеке ишкермин. Шулардын терисин алам.
Бирок жем сатам. Мен былтыр ушу маалда кунжара, кунжараны 23 сомдон сатылат элек, азыр 30 сомдон сатып атабыз. Булар күнүгө 5 килодан жем жейт. Кыйматтаган шол себеп. Жүгөрү, арпа жемдерди мына Тажикстанга өтүп кетип атат. Шуларды тоссолор жем арзандайт, эт арзандайт. Чөп кымбат, жем кымбат, анан эт кымбат. Эгер ушул биринчи спинканы контроль кылып жем арзан болсо, дыйкандарга шарт түзүп берсе, жем чөп арзан болсо, эт арзан болот. Мына былтыр биз шул маалда 23 сомдон сатат элек кунжараны. Азыр 30 сомдон сатып атабыз. Ал жерден 28 сомдон алып, 1 сом жолкулар, 1 сом коюп. Демек Тажикстанга өтүп аткан мына ушуларга бөгөт коюш керек, э? Бөгөт коюш керек. Кайсыл ордон карап алыш керек элес. Муну ушу Финпол караш керек, контрабанда караш керек, ушулар караш керек. Мал кымбат, малдын жеген чөп кайшеги, жеми кымбат. Ана биздин тоолорду карагала битти арча көрүнөт мына жерде. Бир бозоргон таш болсо биздин жер, кайшегибиз, кайшекти да ошоактан алып келебиз, Бишкектен алып келебиз. Ошону эле салыштырып койгула. Демек Баткендин айыл чарбасы иштебейт, э? Иштебейт. Айыл чарба иштеген менен эме тоого суу себеби болот. Биздин тоо эми буудай мака эксе болобу? Буудай мака эккен менен биздин эки сөтүктөн жерибиз бар. Чүйдө 71 адамга 1 гектардан жер берилген. Үнүшкө бөлүнгөн жери. А биздин Баткенде 2 сөтүктөн 7 сөтүктөн ыраза көбү. Мана мен азыр куюп алайын дедим эле. Атайын дарылды калайын десем 600 сом, 650 сом деди. Акшам жетпейт пенсия. Анан кийин албай эле койдум. Ошону биз билбей атабыз. Эмне себептен кымбаттап атат? Эми кыйынчылыгы кыйынчылык болуп атат да. Ким көзөмөлдөш керек? Кимдер караш керек ушул нерсени? Эми муну кимдер караш керек? Ошол өкмөт тарабынан караш керекпи? Регулировка кылыш керек да. Бааларга, ценаларга ошо основной ошол причинасын издеп табыш керек да, эмне себептен кымбаттап атат? Ошо причинасын тапса, анан кийин ошону арзандатуу нормасына келтирүү жолдорун дагы табышат да. Абдан кымбат болуп кетип атат. Пенсиябыз аз гана кызым. Эт алабызбы, башка нерсе продукт алганга жетпейт. Эми биз ушу жаңы президенттен суранабыз, эми ушул кичине көзөмөл кылып, бардык жокту кичине арзандатып койсо бир пенсионер бечарларга кымбат нерселерди алыш кыйын болуп атат да кызым. Мен эт алайын десем эт дагы кымбат экен, анан күрүч алайын десем күрүч да кымбат. Эми пенсиябыз эч нерсеге жетпей атат да кызым. Ошону суранабыз да эми чоңдордон.